Эмне деп айтты президент? Мамлекеттин акчасын сарандуу пайдаланганга. Дагы эмне деп айтты? Эгерде ким деген туура эмес пайдаланган болсо, жоопкерчилик тартат. Дагы эмне деп айтты ошол жерде? 10 эселеп кайтарып. Айыл өкмөтүнүн башчысы катары сен президенттин кайрылуусун дагы жакшылап караган эмессиң. Президентибиз айтып атат: эгерде мамлекеттин акчаларын туура эмес пайдалансаңар, жеп кое турган болсоңор, элдин пайдасына жумшабай турган болсоңор, биз ошону таап чыгабыз дагы, биринчиден, 10 эседен кылып кайтарасыңар, экинчиден, түрмөгө турасыңар деп. Уктуңарбы ошону? Вот так вот, пожалуйста, всех арестуйте, тех, которые там исполнили, начиная айыл өкмөтү, исполнители и технадзора. Всех Жарайт. арестовать. Жарайт, жумуш. Алып кетип. Урматтуу элчи, мындай, буларды алып кете берип. Задержите. Все. Там расследование объективно жүргүзүп туруп, баарын жоопко тартып. Урматтуу элчи, могу айтат, силердин мына.